Жаңы Баткен экологиялык шаары. Бул 800 гектар аянтты элеген жаңы шаардын долбоору. Экологиялык шаар Баткен шаарынан 7 километр аралыкта түштүк-чыгыш тарабында Айгүл тоосунун боорунда жайгашып, 100 000 жашоочуга ыңгайлаштырылган. Ал өзүнө туруктуу өнүгүүнү жана инновациялык технологияларды айкалыштырып, табиаттын байлыктарын жана маданий баалуулуктарды сактоого умтулган демилгени камтыйт. Биз жөн гана шаар курбастан, келечектин моделин түзүп жатабыз. Мында ар бир бөлүкчө тыкыр каралып, шаардын жашоочуларына пайда алып келүүгө багытталган. Биздин максат ар бир тургун өзүн ыңгайлуу сезе турган. Ал эми шаар жашоосунун ар бир аспекти адамдардын жашоо сапатын жакшыртууга арналган мейкиндикти түзүү. Бул үчүн, атап айтканда, турак жай үчүн 100 000 чарчы метр аянт каралган. Көп кабаттуу жана аз кабаттуу турак жайлар калктын ар кандай катмарларына ылайыктуу шарттар менен камсыз кылынат. Эң негизги жашоого шарт түзгөн суу маселеси. Ошондуктан шаарды таза суу менен камсыз кылуу максатында тике суу кудуктары казылат. Изилдөөлөргө таянсак, шаар курулуп жаткан аймактан секундасына 298 литр суу чыгат. Бул сууга кошумча шаарды сугат суу менен камсыз кылуу үчүн Каракол каналы долбоорлонгон. Андан сырткары Төрткүл суу сактагычынан сугат суусун алып келүүгө мүмкүн. Ошондой эле саркынды суу азыркы Баткен шаарынын саркынды суу системасына кошулат. Булак башы кварталынын түндүк чыгыш тарабына тазалоочу курулма куруу мерчемделген. Экология. Биздин долбоордун эң маанилүү бөлүгү экологияга кам көрүү. Жаңы Баткен экологиялык шаарында биз кеңири оюн-зоок аянтчаларды жана бакчаларды жалпы аянты 50 000 чарчы метр кылып түзүүнү мерчемдеп жатабыз. Алар велосипед жолдору жана жөө жүрүүчү тротуарлар менен айкалышып, тургундарга таза жана коопсуз чөйрөдө эс алууга, жүрүп турууга шарт түзөт. Туруктуу энергия менен камсыздоо үчүн ар бир имараттын чатырына күн панелдери орнотулган. Биз Баткенди экология жана прогресс айкалышы өнүккөн шаардын үлгүсүнө айлантууну каалайбыз. Келечек муундар үчүн табият мурастарын сактап калуу башкы максаттарыбыздын бири. Жолдор жана веложолдор. Шаардын транспорттук тармагы Жаңы Баткен экологиялык шаарында бардык негизги райондорун туташтыра турган 4 тилкелүү жолдорду камтыйт. Ошондой эле биз коомдук транспортты өнүктүрүүнү, атап айтканда электробустарды киргизүүнү пландап жатабыз. Алар үчүн зарядтоо станциялары жана унаа токтотуучу жайлар 5000 чарчы метр курулат. Велосипед жолдору, парктар жана турак жай зоналары аркылуу өткөн жөө жүрүүчү аймактар коопсуз маршруттарды түзүп, шаардагы экологиялык абалды жакшыртат. Административдик аймак. Шаардын борборунда Айгүл гүлүнүн образындагы Байкоо мунарасы орун алган. Айгүл мунарасы шаардын символу болуп эле калбастан, экологиялык шаардын бардык кооздугун байкоо үчүн шарт түзөт. Мунаранын эң жогорку кабатында тамактануучу ресторан орун алган. Ал эми ар бир кабатта байкоо аянтчалары каралган. Шаардын борбордук бөлүгүндө административдик имараттар жайгашып, анда мамлекеттик маанидеги башкаруу органдары жана мекемелер болот. Бул аймактын ичинде Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн администрациясынын имаратына 2000 чарчы метр аянт каралган. Ошондой эле Баткен облустук прокуратурасынын жана ички иштер башкармалыгынын имараты жайгашкан. Бул имараттар жана алардын ыңгайлуу жайгашуусу шаардык кызматтардын натыйжалуу иштешине жана жарандарга керектүү маселелерди ыкчам чечүүгө шарт түзөт. Маданий жана медициналык тармактар. Маданият менен медицина азыркы замандын ыңгайлуу жашоосунун ажырагыс бөлүгү экенин түшүнөбүз. Ошондуктан Жаңы Баткен экологиялык шаарында 2000 кишиге ылайыкташкан филармония, дагы 8000 чарчы метр аянты бар музей, жаңы турмушка кадам таштагандар үчүн бакыт үйү, 20 000 чарчы метр аянты бар соода көңүл ачуу борборлору жана туристтер үчүн 15 000 чарчы метр аянты бар мейманканалар курулат. Бул Баткен аймагынын бай тарыхы жана маданияты менен жакындан таанышууга мүмкүнчүлүк берет. Ошондой эле калкка жогорку сапаттагы медициналык тейлөө көрсөтүү максатында 500 орунга ылайыкташтырылган заманбап клиникалар салынат. Коомдук жайларда фонтан зоналары пландалган.
Алар шаарга жагымдуу чөйрө тартуулайт. Мындан тышкары чоң китепкана маданий жана интеллектуалдык жашоонун борбору болот. Спорттук аймак. Спорт жана саламат жашоо образына өзгөчө көңүл бурабыз. Шаарда стадиондор, спорттук комплекстер жана ачык асман алдындагы эс алуучу аянтчалар пайда болот. Тактап айтканда, чоң спорт комплекске 15 000 чарчы метр, ал эми стадион 10 000 көрүүчүгө мерчемделген. Ошондой эле бул комплексте теннис корттору, бассейндер, фитнес зоналар орун алган. Спорттук зона спорт сүйүүчүлөрдүн кызыгуусун арттырып, балдар жана үй бүлөлөр үчүн сейилдөө, активдүү оюндарга ылайыктуу, коопсуз жайларды камсыздайт. Бизнес жана тейлөө. Шаардын ийгиликтүү өнүгүшү үчүн бизнес жана тейлөө тармактарына жагымдуу шарт керек. Биз кеңсе борборлоруна 25 000 чарчы метр аянт бөлүп, банктарды жана тейлөө компанияларын өнүктүрүүгө стимул берип, аларды шаар тургундарына кеңири кызмат көрсөтүүгө үндөйбүз. Мындай инфраструктура Жаңы Баткен экологиялык шаарында региондун жаңы ишкердик борборуна айлантып, жумуш орундарын түзүп, экономикалык өсүшкө көмөкчү болот. Өнөр жай жана өндүрүш зоналары. Шаардын түндүк чыгыш тарабында 171 гектар аянтта индустриалдык парк пландап жатабыз. Бул аймакта өндүрүш жана кайра иштетүү үчүн бардык коммуникациялар жана шарттар каралган. Бул жерде таштандыларды кайра иштетүүчү завод 20 000 чарчы метр, 5 000 орундуу тигүү цехи 30 000 чарчы метр. Ошондой эле шаардын четинде жайгашкан 100 000 чарчы метр аянтты ээлеген агрокластер курулат. Бул агрокластерде кайра иштетүүчү ишканалар, бакчалар жана логистикалык борборлор болот. Мындай жайгашуу кошумча жумуш орундарын түзүп, айыл чарба продукциясын иштетүүнүн натыйжалуулугун жогорулатып, сапаттуу жана жеткиликтүү товарларды камсыздайт. Өндүрүлгөн продукция көйгөйсүз экспортко чыгуусу үчүн Кызылкыя шаарындагы жана Өзбекстан Республикасынын Кокон шаарындагы темир жолго туташтырылат. Бул өз кезегинде логистиканы жеңилдетип, өндүрүлгөн продукциялардын дүйнөлүк базарда өз ордун табуусуна шарт түзөт. Баткен мамлекеттик университети, технопарк жана агрокластер. Жаңы Баткен экологиялык шаарынын келечеги сөзсүз түрдө билим берүүгө жана инновацияларга байланыштуу. Баткен мамлекеттик университети 15 000 студентке ыңгайлаштырылган жогорку квалификациялуу адистерди даярдоо жана илимий изилдөөлөрдү жүргүзүү боюнча негизги борбор болот. Университеттин курамында инновациялык борбор 5 000 чарчы метр ачылып, стартаптарга жана IT компанияларга колдоо көрсөткөн чоң технопарк 50 000 чарчы метр уюштурулат. Ал жакта агрокластердагы активдүү өнүгүп, айыл чарба багытындагы инновациялык изилдөөлөрдү жүргүзүп, илимди бизнеске жакындатып, өнөктөштүктү күчөтөт. Мындан тышкары, Акылман президенттик мектеп лицейи 500 окуучуга ылайыкташкан. Аймактагы таланттуу окуучуларга жогорку деңгээлдеги билим берүүгө мүмкүндүк түзөт. Мындай мамиле Баткенде технологиялардын, инновациялардын жана илимий ачылыштардын өнүгүшүнө уникалдуу шарттарды жаратып, Жаңы Баткен экологиялык шаарынын заманбап экологиялык жоопкерчилик жана жашоонун жогорку сапаты айкалышкан үлгүлүү шаарга айлантат. Жаңы Баткен экологиялык шаарынын заманбап экологиялык жоопкерчилик жана жашоонун жогорку сапаты айкалышкан үлгүлүү шаарга айлантат.